Телеграмга кирдим. Телеграмга киргенден кийин ошол Хусейн аркылуу Бинансты дагы биз билбейт элек да. Анан Бинанс скачать эттим, Бинанс Play Маркеттен. Анан Бинансты мындай кылып скачать этесиң, СМС келет деп. Ошо Бинанс скачать эткенимден кийин анан ошого баягы М банктан акча котором деди. Анан ошо М банкымдагы акчамды Бинанска которуп, Бинанстан анан Хусейндин Бинансыга акча котордум да. Канча салдыңыз? 15 000. Анан күнүнө 3 доллардан иштеп турат элек. Анан биринчи мындай кантип эле ишенебиз, ишенбейбиз деп ошентип аттык. Анан мен өзү немемин да, экинчи группа инвалидность немем бар, кагазымчы. Анан бир күнү ошол немесинде келип калды, инвалидтерге дагы акча төлөп беребиз депчи десе. Анан мен деле Хусейнге жаздым, менде ушундай кагазым бар десем, паспортуңду ошо.